Туугандар, резиденцияда жайгашкан Аманат Сити курулуш компаниясы курган Аманат Резиденс турак жайынан квартира издеп жүргөндөр барбы? Мына ушул видео сиздер үчүн. Өзүнөн эчтекени аябаган, ушундай престиждүү райондо жашайм дегендер болсо, жакшылап көрүңүздөр видеонун акырына чейин. Сиздерге ушундай бир бөлмөлүү, дизайнерский ремонту менен батир таап койдум. Аманат Резиденс турак жайынын 10-кабатында жайгашкан бир бөлмөлүү, шикарный ремонту менен ушундай батир сатууга чыгып калды. Жалпы аянты 49,41 квадрат метрди ээлейт. Туугандар, сатылуучу батирибиз резиденцияда жайгашкан Аманат Сити курулуш компаниясы курган Аманат Резиденс турак жайынын 10-кабатында жайгашкан престиждүү, өтө сонун дизайнерский ремонт менен жасалган батир. Бул жактан кыскача маалымат берип кете турган болсок, ушундай эки кабат өзүнүн отуруучу зонасы бар, андан кийин жаш балдар ойночу аянтчасы, футбольная зона, андан кийин закрытый бассейн, туугандар, подземная парковка, андан сырткары охраняемая зона. Ушундай 15 кабаттуу, өтө сонун жасалган, өтө жакшы, мындай айтканда, сапаттуу жасалган, туугандар, ушундай бизнес класстагы турак жайдын 10-кабатынан дизайнерский ремонту менен жасалган шикарный батир чыгып калды. Ошого шашылыңыздар, буюрса, жетишип калыңыздар алганы. Ушундай өтө сонун көрүнүшү менен бир бөлмөлүү батир. Мен турган жер, туугандар, конок тосуучу бөлмөсү, шикарный дизайнерский ремонту жасалган. Ушундай ТВ зонасы бул жакта. Бул жакта ушундай диванды коесуздар, сонун кылып жадырап жайнап, нурлуу батирде жашай бересиздер. Ушундай бир бөлмөлүү батир, туугандар, жалпы аянты 49,41 квадрат метр, документтери ДДУ боюнча, 10-кабатта жайгашкан. Эшиктен киргенде мына ушундай чоң прихожкасы тосуп алат. Бул жакта сонун панелдер чапталган, бул тарапка брондолгон эшик. Туугандар, 10-кабатта жайгашкан, күнгөй тарапты карап турат, угловой эмес, ортоңку подъезд болуп калат. Андан кийин батирибиз өтө жылуу, туугандар, баардык коммуникация, баардыгы центральный болуп калат. Эшиктен киргенде мына ушундай чоң өзүнүн күзгүсү дагы бар экен. Бул тарапта душ, ажатканасы, баардыгы өтө жогорку сапатта жасалыптыр, вытяжкалар коюлган, унитаз, туугандар, бул жакта ванна, бул тарапта кол жуучу зонасы, өзүнүн ушундай просторный, чоң өзүнүн раковинасы менен экен. Көрсөңүздөр болот, мынакей, өтө жакшы жасалыптыр. Бул тарап, туугандар, кухнясы. Кухнясы да өтө жакшы сапатта жасалган, эң мындай айтканда сапаттуу материалдар коюлуптур, мына көрсөңүздөр болот. Бул тарапта ошол кол жуучу, идиш жуучу зонасы, газ, баардыгы келген, туугандар, документтер ДДУ боюнча, панорамдуу айнектер менен ушундай сонун жасалган бир бөлмөлүү шикарный батир экен. Эжебиз өзү үчүн жасаган экен батирини. Мындай айтканда, шикарный ремонт менен сонун батирлердин бирөөсү. Буюрса, келесиздер, аласыздар, жашайсыздар, туугандар. Аянтын айттык, 49,41 квадрат метрди ээлейт. Баасына келе турган болсок, баасы 75 000 доллар, дагы бир аз сүйлөшүү жолдору албетте болот буюрса. Ээсинин номерин видеонун башында астына жазып койдум. Буюрса, келип ушул батирди алып калсаңыздар болот. 10-кабатта жайгашкан, өтө престиждүү, дизайнерский ремонту менен жасалган батирлердин бирөөсү экен.